Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу туугандар! Бүгүн 7-апрель 2024-жыл, Ала Бука району, Ала Бука машина базары. Бүгүн мен сиздерге Ала Бука машина базарындагы машиналардын бааларын колдон келишинче тартып көрсөткөнгө аракет кылам. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Биринчи эле ушул Мерседес үлгүсүндөгү автоунааны көрсөтөйүн. Сырткы абалы мынакей, урматтуу туугандар, сырткы абалы эч кандай чийилген, урулган жерлери жок экен. Мынакей, машинанын ички абалы. Автомат коробка экен, чыканак тирегичтери бар, арканкы отургучтары. Машинаңыздын жылы канча? 2001. Машинанын жылы 2001. Акчасын канча деп атасыз? 350. 350. 350 кеми бар, э? 350 кеми бар, урматтуу туугандар. Номериңизди айтып коюңузчу. 550. 0550. 58. 58. 38. 38. 15. 15. Мына, урматтуу туугандар, ушул күмүш түстөгү Мерседес Бенз боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышасыздар. Могул жерде кара түстө Hyundai Sonata унаасын да тартып көрсөтөйүн, урматтуу туугандар. Сырткы абалы. Ичинде жатып экен. Биринчи арканкы отургучтарын тартайын. Кожа салондо, урматтуу туугандар. Мыктан бир жерге тартып коеюн. Түшүп турайынбы? Түшүп турсаңыз, абдан жакшы болот экен. Мына, урматтуу туугандар, ички алдыңкы отургучтары кожа салондо, автомат коробка, мониторлор бар экен, полный электропакет. Машинанын жылы канча эже? 2018, э? Акчасы канча деп атасыз? 15. 15 000 доллар түшүп беребиз дейт. Номериңизди айтып коюңузчу. 72 менен. 0772. 308. 308. 730. 730. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул кара түстөгү Hyundai Sonata боюнча азыркы номерлерге чалып байланышасыздар. Көгүш түстө Матиз 2, урматтуу туугандар. Сырткы абалы менен тааныштырайын. Сырткы абалы жакшы экен, эч жеринде чийилген, урулган жерлери жок. Бест дейт. Матиз 2, жылы 2008, объем 1 экен. Мынакей, полный электропакет, төрт терезеси тең электро көтөргүчтө, арканкы отургучтары, ички салондо таза, тыкан, чыканак тирегичи бар. Жылын 2008 деп айттык, объем 1 деп айттык. Ака, машинанын акчасын канча деп атасыз? 320 000, кеми бар, э? Номериңизди айтып коюң. 551. 551. 01. 01. 91. 91. 94. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул номерге чалып байланышасыздар. 320 000 кеми бар дейт. Ак түстө Тико. Сырткы абалы жакшы, урматтуу туугандар. Канча деп атты? Билбейм, азыр ээсинен сурайбыз го. Ички көрүнүшү, алдыңкы терезелер электро көтөргүчтө. Мынакей, урматтуу туугандар, арканкы отургучтары. Азыр жылын, баасын сурайбыз. Машинанын жылы канча? 97. Жылы 97. Акчасын канча деп атасыз? 170 кам бар. 170 кеми бар. Номериңизди айтып коюң эми. 709. 709. 32. 32. 91. 91. 32. 32. Мынакей, ак түстөгү Тико боюнча азыркы номерлерге чаласыздар. Ак түстө Эстима. Сырткы абалы, а биякта эмес да, бар экен. Прицепи. Үстүндө багаждары. Ассаламу алейкум. Машинаңызды тартып коеюн, э, иштерин, э? Урматтуу туугандар. Мындай отургучтарын кошуп тартып койсом сонун болот эле, бирок түшүп турбайсызбы? Сиз отура аласыз, сиз барып эле коеюн. Отургучтары, урматтуу туугандар. Машинаңыз жылы канча? Төрт терезеси. 2002, аркасын ачайлычы. Мынакей, арканкы отургучтары, арканкы сиденьяда экинчи катарда эки эле адам отурат экен, а? Жакшы экен. Аркада үч адам. Аркада үчөө. Мына, урматтуу туугандар, ичин көрсөтүңүз. Жылы канча дедиңиз? 2003. Машинанын акчасын канча деп атасыз эми? Прицеп менен 1 200 000 деп. Прицеп менен 1 200 000. Номериңизди айтып коюң. 54 менен. 554. 74. 74. 41 14. 41 14. Мына, урматтуу туугандар, ушул Эстима могу аркасында прицеби менен 1 200 000. Кеми бар, а кеми бар. Чалып байланышасыздар. Молочный түстө Жигули 06. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай. Ичин тартып эле. Ассаламу алейкум. Машинаңызды бир сыйра реклама видео тартып коеюн, а? 01де тартып кой, 75-жыл. Мынакей, урматтуу арканкы отургучтары. Машинанын жылы канча экен? 98. Жылы 98. Акчасын канча деп атат? 200 000 түшүп берем. 200 000, кеми бар. Номериңизди айтып коюң. 0772. 0772. 80. 80. 93 95. 93 95. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул молочный түстөгү Жигули боюнча азыркы номерге чалып байланышасыздар. Мынакей, урматтуу туугандар, Жигули 01. Сырткы краскасы родной экен, өзүнүн краскасы. Пробег да родной дейт, полный родной экен. А мынакей, ичи кожа салондо. Мындай классиканы сүйгөн бир туугандар, сиздерге ушул машина жарашчудай. Машинанын жылы канча? 75. Жылы 75 экен, урматтуу туугандар. Родной пробег. Полный родной. Краска болбогон. Крашеный эмес. Родной краска. Акчасын канча деп атасыз? 280 000. 280 000, кеми бар. Номериңизди айтып коюң, жанагы номер, бирок айтып коеюн. 772. 80. 80. 93 95. 93 95. Мынакей, ушул молочный түстөгү. Кербенде турат машина. А, машина Кербенде экен, урматтуу туугандар. Молочный түстөгү Жигули 01 боюнча чаласыздар. Кара түстө Нексия издеп жүргөн бир туугандар болсо, ушул вариантты да карап көрөсүздөр. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай. Эми ичин тартып көрсөтөйүн. Мынакей, урматтуу туугандар, ички абалы. Төрт терезеси тең электрокөтөргүчтө, арканкы отургучтары. Так, бул жерден кошумча маалымат алайлычы. Жылы 2012 экен, объем 1.6. Ээсинин номерин могу жерден аласыздар. Эми азыр мен сиздерге баасын сурайм. Аке, баасын канча деп атасыз? 200. 200 000, кеми бар. Кем бар? 200 000, кеми бар. Номерин айттык, жылын айттык. Урматтуу туугандар, машина жаккан болсо, чалып байланышыңыздар. Көгүш түстө Матиз 2. Сырткы абалын мен силерге биринчи көрсөтөйүн, анан ичин бир сыйра тааныштырып берем. Мынакей, сырткы абалы жакшы деп айтсак да болот. Мынакей, ички көрүнүшү, урматтуу туугандар. Чыканак тирегичи бар, простой комплектацияда, арканкы отургучтары. Жылы 2008. Акчасын канча деп атасыз? 160 болду, нак болду, бере беребиз. 160 000, нак болсо бере беребиз дейт, урматтуу туугандар. Мынакей, арзан. Көгүш түстө Матиз 2. Урматтуу туугандар, мен сиздерге азыр сырткы абалын биринчи тааныштырайын. Мынакей, урматтуу туугандар, сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай жакшы абалда. Эми ичин тартып көрсөтөйүн. Так, мынакей, ичи, алдыңкы отургучтары, урматтуу туугандар. Чыканак тирегичи бар экен, простой комплектацияда, арканкы отургучтары. Көгүш түстө. Машинанын жылы канча дедиңиз? 2008. Машинанын жылы 2008. Эмне эмеси бар, вложениясы бар? Вложениясы жок, айдаш керек. Вложениясы жок, только айдаш керек экен. Акчасын канча деп атасыз? 160. 160 000. Болот онун. Боло турган жери. Номериңизди айтып коеюн. 707. 707. 01 39. 01 39. 24. Мынакей, ушул көгүш түстөгү Матиз боюнча ушул номерлерге чалып байланышыңыздар. Дагы бир Матиз 2, российский темир номерде экен. Салатовый түс деп коебузбу, жашыл, ачык жашыл түстө. Сырткы абалы. Сыртка урматтуу туугандар, жакшы эле, жакшы экен. Мынакей, ички абалы, алдыңкы терезелер электро көтөргүчтө, алдыңкы отургучтар ушундай жакшы чехолдо экен. Аркаңкы отургучтары. Машинанын жылы канча? 2006. 2006. Акчасы канча деп атасыз? 160 000. 160 000. Болор. Болор, а сиздикиден 160 000 болор дейт, урматтуу туугандар. Номериңизди айтып коеюнчу. 703. 703. 59. 59. 51. 51. 04. 04. Мынакей, ушул салатовый, жашыл ачык түстөгү Матиз боюнча азыркы номерлерге чалып байланышыңыздар. 160 000 болор жер дейт. Лабо издеген бир туугандар болсо, ак түстө ушул лабону да тартып көрсөтөйүн. Нарашкалары барбы? Нарашкалары барбы? Бар экен, урматтуу туугандар. Ички абалын сизге тартып көрсөтөйүн. Жылы канча? 2003. Акчасын канча деп атасыңар? 330. 330 000 кеми бар. Номериңизди айтып койгула. 553. 553. 27. 27. 65 45. 65 45. Мынакей, ак түстөгү лабо боюнча ушул номерге чалып байланышасыңар. Дагы лабо, урматтуу туугандар, ак түстө бул дагы. Нарашкалары барбы машинанын? Жок, нарашка. Нарашкасы жок, а? Родной краска. Родной краска. Аха. Ички абалы. Жылы канча дедиз? 2005. Акчасы канча деп атасыз? 450. 450 000 кеми бар, а? Кеми бар. Номериңизди айтың. 507. 507. 04. 04. 88 18. 88 18, урматтуу туугандар. Ушул номерге чалып байланышасыздар. Лабо, жылы 2005. Мынакей, боз түстө Hyundai Starex. Сырткы абалын мен силерге бир сыйра тааныштырайын. Мынакей, аркасы. Ой. Ички абалы, алдыңкы терезелер электро көтөргүчтө. Алдыңкы отургучтары, аркыңкы отургучтары. Механика экен, урматтуу туугандар. Мынакей, общий. Ээси жок эле азыр. Номерин жазып коелу, өзү сүйлөшүп аталы. Баасын канча деп атат? Баасын да билбейм, номерин таштап кетти эле да. Макул, номерин айтып коелучу. 559. 559. 98. 98. 69. 69. 00. 00. Жылын да билбейсиз, а? Жок. Бул машина боюнча толугураак маалымат жок болуп атат. Азыр номерин айттык. Машинага кызыккандар болсо, номерине чалып байланышып, ошол жактан тактап сурап аласыздар. Урматтуу туугандар, дагы бир лабо, ак түстө, ушул лабону да көрсөтүп берейин. Жылы 2005. Ички абалы. Нарашкалар бар экен. Буга чейинки тартылган лабодо нарашкалары жок болчу. Мында жылы 2005. Акчасын сурайбыз азыр. Акчасын канча деп атасыз? 370. 370 000. Кеми барбы, жок? Срочно түшүп беребиз. Түшүп берет экен, урматтуу туугандар. Номериңизди айтып коеюн. 555. 555. 09. 09. 07. 07. 14. 14. Мына, урматтуу туугандар, ушул ак түстөгү лабо боюнча ушул номерлерге чалып байланышыңыздар. Урматтуу туугандар, алтын түстө Chevrolet Lacetti. Ушуну да тартып көрсөтөйүн сиздерге. Сырткы абалы көрүп турганыңыздардай жакшы абалда. Эми ичин тартып көрсөтөйүн. Төрт терезеси тең электро көтөргүчтө экен. Механика, чыканак тирегичи бар, аркаңкы отургучтары, монитору бар экен. Машинанын жылы канча? 2005. 2005. Акчасын канча деп атасыз? Акчасын 350 деп атабыз, түшүп беребиз. 350 000, түшүп беребиз дейт. Жасала турган иштери жок, а? Эч нерсеси жок. Только айдаш керек. Только айдаш. Только айдаш керек дейт. Номериңизди айтып коюң. Номерим 550. 550. 86. 86. 49. 49. 89. 89. Мына, урматтуу туугандар, ушул алтын түстөгү Chevrolet Lacetti боюнча ушул номерге чалып байланышыңыздар. Күмүш түстүү Audi 80 B4, урматтуу туугандар. Сырткы абал мен сиздерге тартып көрсөтөйүн биринчи. Ички абалы таза, аккуратный экен. Арканкы отургучтары. Машинанын жылы канча? 92. Акчасын канча деп атасыз? 290 кем. 290 кеми бар дейт, урматтуу туугандар. Номериңизди айтып коюңузчу. 501 33 33 94. 94 94, а. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул Аудиге кызыккандар болсо, азыркы номерге чалып байланышыңыздар. Көк түстүү Матиз 2 дагы. Сырткы абалы көрүп турганыңыздардай жакшы абалда, спойлери бар. Так, эми ичин тартып көрсөтөйүн, а. Так, ичи жакшы абалда экен, ичи дагы таза, аккуратный. Машинанын жылы канча, аке? 2007. Жылы 2007, объем 0,8пи, 1би? 08. 0,8, да. Акчасын канча деп атасыз? Акчасы 250 000 болор жери. 250 000 болор жери дейт. Номериңизди айтып коюң. 554 менен 554 14 45 43. 14 45 43. Мынакей, көк түстөгү Матиз боюнча ушул номерге чаласыздар. Боз түстө Kia Morning, урматтуу туугандар. Сырткы абалы жакшы, көрүп турганыңыздардай. Сиздерге ичин тааныштырайын эми. Аба. Алдыңкы терезелер электро көтөргүчтүү, коробка механика экен. Арканкы отургучтары. Жылы канча дедиңиз? 2017. Газ, а? Газ. Акчасын канча деп атасыз? 700 000. Кеми бар. 700 000 кеми бар. Номериңизди айтып коюңузчу. 770 25 40 85. Урматтуу туугандар, ушул Kia Morning боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышасыздар. Баасы 700 000, кеми бар дейт. Мынакей, урматтуу туугандар, бүгүн Ала Бука машина базарындагы машиналардын бааларын колдон келишинче сиздерге билип бергенге аракет кылдым. Видео жаккан болсо, эгерде сиздерге пайдалуу болгон болсо, биздин каналга катталып, видеого лайк басып, астына комментарий жазып коюңуздар. Сиздер менен Бар Береке YouTube каналы болду. Жакшы күндөрдө жолугушайлы, орозоңуздар кабыл болсун.